Ата энени биринчи биз эртең мененки күндөн баштап эле, эртең менен тургандан баштап сабакка барганга чейинки кызматыбыз. Мисалы, сабакка эртең менен мектепке бараарда биз ата энебизге кандай мамиле кылабыз, жана эртең менен турганда алак абалын сурашыбыз керек. Ошондой эле ар бир кыргыз ар бирибиз ата энебизди сүйлөөгө милдеттүүбүз, э? Чоң рахмат.